Нарын шайлоо округунда шайлоочулардын 2.7% пайызы добушун берди. Бул туурасында борбордук шайлоо комиссиясынын Нарын Атбаш райондору жана Нарын шаары боюнча өкүлү билдирди. Номер 33-чү Нарын шайлоо округунда эртең менен Нарын районунан 981, Нарын шаарынан 884, Атбаш районунда 758 шайлоочу добуш берип, жалпы 2.7% түздү. Аталган округтан 27 ноябрда көчмө өкүк менен бирдиктүү округтан 721 арыз түшүп, анын ичинен 668 шайлоочу добуш беришкен. Ал эми бир мандаттуу добуш берүүгө 669 арыз берилип, анын 629-у добуш берген. Бирдиктүү жана бир мандаттуу добуш берүүдө паспорту жок, үйүндө жок, идентификациялык каттоодон өтпөгөн, тизмеден чыкпай калган сыяктуу ар кандай себептер менен 93 шайлоочу добуш бербей калышты. Учурда бардык шайлоо участкаларында шайлоо тынч өтүп жатат. Шайлоо тилкелеринин айрымдарында жабдыктар бюллетендерде кабыл албай калган 1-2 учур болду. Жалпысынан орчундоо мүчүлүштүктөр жок. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай мурунку шайлоолордо буга чейин ар бир участоктун алдына элдер толуп, талапкердин баягы үгүтчүлөрү, бул жерде бир өзүнчө базар болуп калчу эле, мына тынч, эч ким жок, көчө деле таза, көчөдө ар бир машиналар толуп кетчү, элдер буюрса тынч, мыйзам негизинде өтүп атат азырынча. Эми бул бүгүнкү шайлоо абдан бизге жагып атат. Баягы мурунку шайлоо менен азыркы шайлоонун айырмасы асман менен жердей. Тынччылык элде өзүнүн каалоосуна салып атышат, жүрү деп жетелеген бир да киши жок. Элдин эмеси да өзгөрдү, баягыдай акча берет бекен деген сөздөр да азайды. Эл көнүп калды, таза шайлоо жакшы болуп атат. Ыраазыбыз ушуга. Өзгөчөлүгү бар экен. Могу жерге туруп алып эле элдин баары тыйын сунуп атчу эле, азыр жакшы. Бар тең мага шайлат, тиге шайлат деп эле колдон жетелеп атышчу. Азыр жакшы, ар ким өзүнүн кандидатурасын шайлап атат.